Саясий каталар кадр маселесинде болуп атат, аны ачык айтыш керек. Айрым кишилердин жанагы эми баягы президенттин тегерегинде баары бир, каалайсыңбы, каалабайсыңбы, бир определенный круг түзүлүп калат экен да. Ошол кругтардын толук маалыматтын айрым учурда жеткизбегени жана терс жактагы көрүнүштөргө алып келди. Мына, мисалы, мен өзү негизи резиденция боюнча, Жаңы шаар боюнча бул президентке дагы, мурдагы президентке дагы кирип чыкканмын. Менде даже керек болсо Жаңы шаардын макеттери бар эле. Ошону бюджеттен бир тыйын кетирбей алмашуу максатында да. А бирок кечээ күнкү 16 гектарга алмаштырып койгон бир аз туура эмес болуп калды. Ушундай кемчиликтер болуп атат да. Мындай идея жакшы, ой жакшы, а механизм туура эмес болуп калып атат. Механизмден жактан, мындайча айтканда, президентке медвежий услуга кылып коюп атат да.